Жаңы эле түштү. Бирден 20 мүнөт өттү. Бишкек — Ош жолунда каттагандар, сапарга чыкпай тургула. Транспорт министрлиги Ала Бел ашуусуна кар көчкү түшүп, Бишкек — Ош жолунда баардык унаалар үчүн каттам жабылганын билдирди. Көчкү бүгүн, 11-мартта, таңга маал жолду бөгөп калган. Учурда кар тазаланууда. Чүйдөгү үрөй учурган кылмыштын чоо жайы. 7-мартта Ак Торпок айылындагы талаадан эки кишинин сөөгү табылып, шектүү катары төрт киши кармалган. Тергөөнүн версиясында маркумдардын бири менен кылмыштын уюштуруучусунун ортосунда аласа бересе болгон. Шектүү маркумду батирге чакырып, ал таанышы экөө барган. Алар жабырлануучуларды сабап, акчасы менен телефондорун алып алышкан. Андан соң колдорун байлап, көздөрүн таңып, талаага алып барып, бут кийимдин боосу менен муунтуп өлтүрүшкөн. Тергөө жүрүүдө. Таймураз Ташиевдин өкүл адасы Кубанычбек Аңантиев кармалды. Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Кубанычбек Аңантиев кармалганын «Кактус медиа» сайты укук коргоо кызматкерлерине таянып жазды. Маалыматка караганда, 11-мартта УКМК Кубанычбек Аңантиевди суракка чакырган. Сурактан кийин камакка алынган. Алдын ала маалыматтар боюнча, Аңантиев мыйзамсыз баюу жана коррупцияга шектелүүдө. Укук коргоо органдары расмий маалымат бере элек. Акыркы күндөрү социалдык тармактарда Кубанычбек Аңантиевке карата муниципалдык жер тилкелерин өзүнө өткөрүп алган деген маалыматтар тарап жаткан. Коңантиев 10-мартта мандатын тапшырган. Ал Жогорку Кеңешке 13 379 добуш алып, номер 21- округ боюнча шайланып келген. Бишкек шаардык кеңештин бир нече чакырылышында депутат болгон. Мурдагы башкы прокурор Камбаралы Коңантиевдин уулу. Сонун жаңылык! Сиз билген жана ишенген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүшүңүздү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат: стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек: ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү, 2. Телефон номерибиз: 8 925 103 22 55. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы: сиздин ден соолугуңуз — биздин камкордук. Бул кара футболка кимдики? Чүйдө эки адамды өлтүрүүгө шектелгендер кармалды. Тергөөнүн маалыматына караганда, 25-февралда шектүүлөр эки эркекти алдап, Бишкектеги ижарага алынган батирге алып келишкен. Ал жерде аларды сабап, акчасын жана iPhone 13 менен iPhone 15 телефондорун тартып алышкан. Кийин жабырлануучуларды батирде кармап турушкан. 26-февралга караган түнү алардын колун скотч менен байлап, көзүн таңып, Хундай Соната унаасы менен Бишкек — Ош жолуна алып чыгышкан. Петровка менен Ак Торпок айылдарынын ортосундагы талаада сабап, муунтуп өлтүрүшкөн. Маркумдардын сөөгү 7-мартта Чүй облусундагы талаадан табылган. Ыкчам иштердин жүрүшүндө милиция төрт шектүүнү кармады: үчөө Баткен облусунан, бири Чүйдөн. Эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Мен жакшы. Апалар, аталар, эжелер, жардам бергилечи. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Буга чейин сиздердин жардамыңыздар менен Турциядан беш жолу операция болуп келдик. Эми 2026-жылы алтынчы операциябызга муктаж болуп турабыз. Сиздерден ошо 10 000 доллар акчабыз жетпей турат. Сиздерден көптөн көп суранам. Баары өзүбүзгө караштуу, мошенниктерден эмеспиз. WhatsApp номерибизге да чалсаңыздар болот. Биздики баары, баламдын видеосун да көргөзүп турам сиздерге. Сиздерден көптөн көп суранам. Баланын бир жери ооруса, эненин жүрөгү ооруйт дегендей, кыйналып кыйналып кеттик. Азыркы мезгилде ушу тез арада бизге акча керек болуп турат. Баланын көзү жылтыраса, эненин жүрөгү чыдаш кыйын экен. Сиздерден көптөн көп суранабыз. Баардык карталар өзүмө караштуу. М Банк, 210513, Жанаркүл Д деп чыгат. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар, өзүбүзгө караштуу. Ал дагы. Баардыгыңыздардан жардам сурайбыз терең ыраазычылык менен. Урматтуу кыргыз элим, апалар, аталар, эжелер, жардам бергилечи. Башка балдардай мектепке баргым келип атат. 40ка операция болоюн деп калды. 1 сомдон, 10 сомдон да болсо жардам бергиле, сураныч. Бул кара футболка кимдики? Сиздикиби? Экөө. Могул жерде боо турат. Бул боо менен кимди ким болупту эле? Ошо. Могу боо кимдики? Сейчас я ручку возьму. Перчатками машина. Да, иди перчатки принеси. Алмашканда 0500 канча? Жок, кетип.